Сиз муниципалдык кызматкер болуп, мэрияда же айыл өкмөтүндө иштейсизби? Анда сизге күн сайын жаңы маселелерди чечүүгө, адамдардын, мамлекеттик органдардын суроолоруна жооп берүүгө, мыйзамдарды жана маалымдамаларды казып окуп чыгууга, кесиптештерге, коңшуларга чалууга, чечим кабыл алуу үчүн өзүңүзгө изденүүгө туура келет. Билимдерди кайдан алып толуктоого болот? Борбордук Азиянын жергиликтүү башкаруу академиясы муниципалдык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо боюнча лицензияланган курстарды сунуштайт. Сиздин билим деңгээлиңизди тажрыйбалуу адистер гана жогорулатат. Катышуучулар үчүн азыраак теория жана көбүрөөк практика жана пайдалуу сунуштар каралган. Ар бир курстан кийин даяр чечимдерди жана иш жүзүндө иштеген долбоорлорду алуу мүмкүндүгү болот. Курстардын темалары: жергиликтүү бюджеттерди түзүү жана аткаруу, бюджеттен тышкары каражаттарды тартуу, эмгек акы маселелери, ошондой эле муниципалдык менчикти, жер тилкелерин, айыл чарба жерлеринин мамлекеттик фондунун жайыт жана жерлерин натыйжалуу башкаруу маселелери. Билим деңгээлиңизди жогорулатыңыз да, лицензияланган сертификат алып, кызмат боюнча көтөрүлүңүз. Борбордук Азиянын жергиликтүү башкаруу академиясында өткөн окуу Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин лицензиясына ылайык квалификацияны расмий жогорулатуу катары эсептелет.